Ырчы Бактыгүл Бадиева ашыкча салмактан кантип арылды? Ырчы Бактыгүл Бадиева активдүү жашоо образында жашап жатканын жана ашыкча салмактан арылганын билдирип, окурмандарды ийгиликке жетүүгө үндөдү. Келгиле, сүйлөшөлү. Скоштон башка колдонуп көргөн эффективный диетаңар болсо, бөлүшүңүздөр. Сурагандарга мен спорт менен машыгуу жана туура тамактануу менен 1,5 айда 7 килограмм арыктадым. Араң зорго, дагы да кыялыма баратам, деп маалымдады Бадиева. Эскерте кетсек, учурда ырчы үч кызды тарбиялап жатат. Үчүнчү кызын 2018-жылы жарык дүйнөгө алып келген. Бадиева 2012-жылы турмушка чыккан. Жубайынын ысымы Алмаз. Ырчы үй бүлөлүк жашоону тандап, кыздарын татыктуу тарбиялоодо. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Самара Каримова интернетте миллиондон ашык каражат табат. Кандай гана сын айтылбасын, ага сынып калбаган, сахнада өзүн татыктуу алып жүргөн Кыргызстандын эмгек сиңирген артисти Самара Каримова Кыргызстандагы бай ырчылардын катарын толуктаары маалым. Ал Кыргызстанда биринчилерден Инстаграм баракчасында миллион катталуучусу бар болгон. Самара Каримова Инстаграм ага киреше алып келүүчү негизги булак экенин айтты. Инстаграм учурда эң популярдуу социалдык түйүн болуп калды. Инстаграм аркылуу жарнама боюнча аябай көп сунуштар түшөт. Бирок мен сапатына кылдат карап, анан макулдашам. Анткени менин окурмандарым мага карап алышат. Мындан улам косметикалык каражаттарды саткан фирмалар, кийим кече, бут кийим саткан дүкөндөр, кездеме саткан дүкөндөр менен иштешем. Мисалы, бир эле дүкөндүн кийимин же башка бир товардын Инстаграм баракчама жайгаштырып, башкы бетке койсом, 300 доллар болот. Ал эми Казакстан, Орусиядан дагы сунуштар түшөт. Көбүнчөсү Казакстандан болот. Чет өлкөнүн жарнамасы болсо, 500 доллар. Эгерде 6 айдан бир жылга чейин иштешип калсак, анда жарнаманан улам жаңылап турам. Ал үчүн 10 000 долларга чейин каражат алам. Белгилүү дүкөндөр менен иштешсем, тынбай жарнамалап турам. Менин киреше булагымдын бири Инстаграм деп айта алам. Мен Инстаграмдан тышкары Фейсбук, Одноклассники социалдык түйүндөрүн дагы иштетем, дейт ал. Эгерде 10 000 долларды сомго которгондо, ал бир нече миллион сом каражат табаары белгилүү. Эскерте кетсек, учурда Самара Каримованын Инстаграм баракчасында 1 400 000ден ашуун катталуучусу бар. Ал эми уулу Барсбектин Инстаграм баракчасына 22 миңден ашуун адам катталган. Эми уулу да апасындай болуп, Инстаграмдан каражат табуусу алыс эмес. Маалымат булагы: Заман Чекит kg. Өзүңүз сүйгөн спортчуга ставка коюп, акча утуп алыңыз. Жөнөкөй регистрацияны тандап, пополнить счет ко кириңиз. Арлан аркылуу акча толуктап, миллиондогон утуштарга ээ болуңуз.